Эмне алып жатып атасың? Ушуга төлөп. Ошол жерден мына өзүңүздөр деле видеодон көрүп атасыздар, колду жанында эженин кол эме курткасынын чөнтөгүнө колун салып, акчасын нагло эле требовать этип атат. Мен чыгып айтып жүрдүм: «Бияка деген койдуңарбы, саттыңарбы, тазалап кеткиле өзүңөрдүн артыңарды», — депчи. Эч кандай жыйынтык чыккан жок. Кимдин кызын өзүнө жараша таяк жесин. Өтүп чыгыш керек болчу. Мен сизге айтайын, эже. Товарларым камера храненияда. Ошол жактан алып. Камера храненияда мына жерден ага күнүнө 50 сомдон төлөйбүз. Азыр кечээ күнү мусорлорду ыргытканда бүт ылай болуп калган жатат. Анычы мен аны да төлөттүрүп алам. Мен жөндөн жөн эле мен кызым уруп, мени уруп. Келип, келип тосчу мен. Каерден көрдүң? Каерден? Эй, ондой бала Мен эмес. тазалап Эй, менин неберем андай бала эмес. Мен Эже, кой деңиз. Жок эмес, жок эмес.